Сентябрдын келиши менен башкаларда унаа кыймылы көбөйдү. Буга байланыштуу жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн кызматкерлер коомдук транспортко болгон тоскоолдукту жоюунун үстүндө күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат. Көчө жээгине жана аялдамага туура эмес токтотулган унааларга эскертүү берилип, айып салынууда. Bir ayın içinde 300 сом төлөйсүз. Шаарга унаа батпай коерго орун жок. Айрым айдоочу билип туруп, уруксаат жок жерге, кээ бири айласыздан бош жерге жайгашат. Шаарга жаңы эле келдим, неме болуп атат? Навигаторду карап аткам да, жака кирейин деп аткам, неме көрбөй да калдым да. Пассажир ала келип токтоп калган, анан кийин кетем азыр. Кетейин деп турам. Токтогон болбойт. Болбойт, туура. Түшүнөбүз. Окуу жылынын башталышы менен патрулдук кайгыл кызматына шаардык милициядан коомдук коопсуздукту камсыздаган кошумча күчтөр тартылып, биргелешип иш алып барууда. Башкы максат жол тыгындын алдын алуу. Биринчиден коомдук транспортко тошкол болуп атат, экинчиден авариялык дагы немеге алып келип атат, тыгыздыкты да алып келип атат. Ошонун негизинен анан баягы пробкалар көп болуп кетип атат да. Мисалы бир азыр бул жерге маршруттук такси токтосо, автобус менен маршрутка экинчи, үчүнчү катардан кишилерди түшүрүп салып калып атат да. Аялдамаларда көйгөй курч бойдон калууда. Жеңил унаалар коомдук транспорт үчүн каралган аймакты ээлеп алып, автобус, троллейбус жана маршруттук унааларга тоскоолдук жаратат. Мындай рейттин байма-бай жүрүп турушу коомдук унаа айдоочуларга ыңгайлуулук алып келет. Эми ачкандан кийин жеңилдик эле болот, бизге удобный болот да, кирип чыкканыбызга, элди алып кайра кеткенибизге удобный эле болот. Ата мурда киргенде кире албай эле пробка создавать этип эле ушундай болчу да. Бизге аябай эле жакшы болуп атат. Ушул айдын башынан бери 3,5 миңдей протокол түзүлгөн. Айдоочу айыптан 1 ай ичинде кутулса 1000 сомдон 70% жеңилдик болуп, 300 сом төлөйт. Азыркы күндө кызматкерлерге ар бир аялдама, көчөлөр бекитилип, алар тынымсыз кыдырып иш үстүндө. Коомдук транспортко жолтоо жаратып, башка унааларга кыймылына багы жол тыгындарын пайда кылган учурларын эвакуаторлор менен алып атабыз. Ошол эле учурда дагы баягы биздин кызматкерлер ошо бардык учурда бардык аялдамаларды тазалоого саны да жетишпейт. Ошондуктан бүгүнкү күндө биздин Ички иштер министрлигинин Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын начальнигинин демилгеси менен да бизге да кошумча күч бөлүнүп берди. Рейд белгисиз мөөнөткө чейин уланат. Коомдук транспортко жол ачуу жаатында шаар бийлиги дагы иш алып барууда. Аткарылып жаткан жумуштар жүргүнчүлөрдү сапаттуу тейлөөгө жана коопсуздугун камсыздоого багытталган. Уланбек Тыйканбаев, Адилет Алмазбеков, Ала Тоо 24.